Урматтуу көрөрмандар, биз сиздер менен кезектеги туура жазуу жана туура сүйлөө сабактарыбызга келдик. Бүгүн сиздер менен биз орус тили аркылуу кирген же өздөштүрүлгөн сөздөрдү анын кандай жазылышы кыргызча жана анын кандай айтылышына токтолобуз. Биз бир нече сөздөрдү билебиз. Орус тилинен революцияга чейинки кирген, мурдараак кирген сөздөр тыбыштык жактан бир топ өзгөрүп кирген. Мисалы, самоор деген сөз орустардын самовар деген сөзүнөн алынгандыгын биз жакшы билебиз. Керевит деген сөз биздин орустардын кроват деген сөзүнөн алынгандыгын жакшы билебиз. Ошондой эле тамеки, чиркү, барданке, купец деген сөздөн көпөс, мүштөк деген мунштак деген сөздөн алынган. Ал түгүл баарыбыз жакшы көрүп кийип жүргөн кемселдер дагы бул орустардын камзол деген сөзүнөн алынгандыгын билебиз. Форма, борум, үйдө көп тамак жасаган идишибиздин аты дагы миска деген сөздөн дагы мискей деген сөздү тыбыштык жактан өзгөртүп жазып алгандыгыбызды баарыбыз да билебиз. Ал эми баардык балдардын баары жакшы көргөн сөз момпосуй. Бул момпосуй дагы француздардын ошол таттуу шоколадынын аты болгондуктан бизге ал момпосуй конфет деген сөздүн кыргызчасы деп келебиз. А бирок чындыгында бул дагы өздөштүрүлгөн сөз экендигин билебиз. Бул сөздөр кандай өздөштүрүлсө, дал ошондой жазууда жазууга жана сүйлөөгө уруксат берилет. Бул биринчи учур. Бирок көп сөздөрдүн ичинен айрым сөздөргө иш кагаздарын жүргүзүүдө же расмий документтерди, расмий чөйрөдө биз булардын тыбыштык жактан өзгөрүлүп жазылышына жол бербеген айрым сөздөрдү дагы айта кетишибиз керек. Мисалы, номур деген сөз. Биз кыргызча аны ай номуруңузду айтыңыз деп эле сүйлөйбүз. Бул номер деп гана жазылышы керек. Бул расмий чөйрөдө. Ошондой эле кассада билеттер сатылып жатат деп сүйлөгөнүбүз туура. Бирок биз аны расмий чөйрөдө сүйлөй турган болсок же расмий документтерди тариздей турган болсок, анда билет деп гана жазылат. Бүгүнкү күндө көп адамдар суроо беришет: машинабы же машинеби деп. Ай машинени оталдыр деп эле сүйлөшөт. Сүйлөгөндө биз жалпы элдин колдонушунда машине деп сүйлөгөнү туура, бирок расмий чөйрөдө жаза турган болсок, расмий документ боло турган болсо, анда ал машине эмес, машина деп гана жазылышы керек. Ошондой эле сентябрь болуп калды. Мектепте көп адамдар мектептин директорлоруна биз арыз жазып жатабыз. Ар түрдүү баламды кабыл алыңыз, бала бакчаларга алыңыз деп. Мына ошондо директор деп жазууга өзү орфографиянын кыргыз тилинин жазуу эрежелеринин 7-чи главасы боюнча, анын ичинен дагы ушул 75-чи параграф боюнча номур, билет, машине, директор деп жазгыла деп келет. Бирок расмий кагаздарды жазганда номер 3-чү орто мектептин директору деп жазышыбыз керек. Директор деп. Расмий иш кагаздарды жүргүзгөндө биз айрым сөздөргө уруксат берилбейт. Мына ушуларды эсибизден чыгарбашыбыз керек. Мурдатан, тыбыштык жактан өзгөрүлүп кеткен сөздөрдү биз дал ошондой сүйлөп, дал ошондой колдонсок болот жалпы элде. Бирок айрым сөздөрдө, расмий документтерде, расмий чөйрөдө алардын өздөштүрүлгөн формада жазылышына жол берилбейт. Урматтуу көрөрмандар, биз сиздер менен орус тилинен жана орус тили аркылуу кирген башка тилдерден кирген өздөштүрүлгөн сөздөрдүн кайсы учурда жазылышына уруксат берилерине жана берилбестигине токтолдук. Ушуну менен сабагыбыз бүттү. Саламатта калыңыздар.